Электриктер бул күнү адаттагыдай күндө кайталанган жумушун Ош шаарына караштуу Жапалак айыл аймагындагы үйлөрдү текшерүүдөн баштады. Айрым айыл тургундары жарык үчүн учурунда акы төлөбөйт. Кээ бирлери 10 жылдан бери керек деген энергиясы үчүн акы төлөөдөн качып жүрөт. Айрымдары 1 жылдан бери. Азыр мына бүгүнкү күнгө караң 16119 сом 2014 жылдан бери төлөбөйт экенсиң. Карасаңарчы. Азыр биз өчүргөнү келип да барды. Жапалак айылдагы төлөйсө деп үйдө сизде мактай эч ким жок. Эч ким жок, балдарым бар эле да. Үйөңүз? Үйдө эч ким жок, бардык иште. Ошо Кенеш айылындагы 17 үй. Бул аймакта карызын төлөбөй жүргөн жарандардын электр тогу өчүрүлдү. Текшерүүчүлөрдүн айтымында өткөн жылы 1806 жарандын үстүнөн карызды өндүрүү максатында сот жана укук коргоо органдарына арыздоо берилген. Анын ичинен 1200 арыз Ош электронун пайдасына чечилген. Акыны өзү багында төлөбөгөн жарандарга мыйзам чегинде чара көрүлөт. Карызды төлөбөгөн жана злостный неплательщик деп коет, ошо электроэнергияга болгон злостный неплательщиктерди сот органдарына беребиз, укук коргоо органдарына беребиз жана көпчүлүк укук коргоо органдарына беребиз. Эмнеге дегенде кээде ушу абоненттер качып жүргөндөр болот, кээ бир учурлар болот, ушу биздин кызматкерлерди коркуткан учурлар да кездешет. Жарыктык үчүн карызын бербей жүргөн жарандар качан гана жарыкты өчүргөн соң карызын төлөөгө киришет, же болбосо электр замокторун бузуп өз алдынча электр чубалгыларын улап алат. Карызы бир айлык жаккан электр энергияны убагында ошо берилген көрсөтүлгөн эмесинде төлөп бербесе бизде ошо 7 күндөн келип өчүрөт. Өчүргөндөн кийин ошо 251 сомду ошо баягы запас ключине төлөйт, анан келип өздөрү келип улап беришет. Чын баягы 251 сомду кошо барып кассага төлөнгөндөн кийин биз тараптан келип акысыз эле келип улап беришет. Ош шаарынын электр энергиясына дебитордук карыз 170 миллион сомду түзөт. Анын ичинен 100 миллион сом Ош шаардык муниципалдык жылуулук берүү ишканасына тиешелүү. Мындан тышкары калктан 14 миллион сом карыз чогултула элек. Кээде барса үйлөрүндө жок болуп калат, кээде барса үйүндө же көчүп кеткен болот. Карыз дебитордук карыз электр энергияга болгон карыз ошол үйдө болчоюп туре берет. Ошондуктан мен абоненттерге кайрылып кетет элем. Эгерде электр энергияга болгон карыз болсо өз убагында төлөп коюп анан ал үйдөн көчүп чыгып кетсе туура болмок. Биринчиден, экинчиден Ош электр ачык акционердик коомунун юридикалык кызматы тарабынан карыздарды өндүрүү боюнча көп иштерди алып жүрүп жатат. Карызды өндүрүү боюнча Ош электр ачык акционердик коому өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткандыгын айтат. Карыз болгон жарандар убагында карызын төлөөдөн баш тартып, ар кандай шылтоолорду айтып, акча төлөбөөнүн айласын көрөт. Бирок алар керек деген жарык үчүн акы төлөөдөн качып кутула албайт. Адыл Акжулулу, Айбек Үсөн, жаңылыктар.